Комтор Голд компания ишканасының мурдагы башчысы Теңиз Бөлтүрүк жана аны менен кошо кармалгандар акчаны кайтарса абактан чыгышы мүмкүн. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Кабар маалымат агенттигине курган маегинде билдирген. Өлкө башчы Комтордогу коррупцияга шектелип кармалгандардын баарынан чыгымды ордуна толук кайтарып коюуну талап кыларын айтты. Мен Теңиз Бөлтүрүктү коюп жаткан күндөн баштап камалганга чейин мамлекеттен окуругу узун бир сомдон артан кубалап барат. Урулук ашыкча ысырап корчулук болбосун таза иште деп какшап келген. Тилекке каршы ушундай болду. Мен билгенден 10 чакты адам камакта. Азыр эми камалгандардын баары чыгымды ордуна коюп койсун. Бир топ сумма кайтарылды деп бир апта мурда башкы прокурор айтып атты эле. Толук кайтарып койсун. Андан кийин укук коргоо менен сот органдары үй камагына чыгаруу маселесин карасса керек. Буларды түрмөдө чирител деген эч кимдин ою жок. Буга чейин Теңиз Бөлтүрүктүн ден соолугу кескин начарлаганы, аны абакта кармоого мүмкүн болбой турганы айтылган. Ага жүрөк кан тамыр ооруларынын оор түрү диагнозу коюлган. Мындан улам анын жубайы 13 марттан баштап ачкачылык жарыялаган. Ал бул тууралуу Бөлтүрүктүн Facebook'тагы баракчасына жазып, ачкачылык акциясын жолдошу үй камагына чыгарылбай, ага дарланууга шарт түзүлбөй жатканына байланыштырган. Башкы прокуратура Комтор Голд компания ишканасын текшергенден кийин 3 кылмыш ишин козгоп, коррупциялык схемадан улам мамлекетке 1 миллиард сом өлчөмүндө зыян келтирилгенин аныктаган. Буга байланыштуу Теңиз Бөлтүрүк жана аны менен кошо жабдуу боюнча Адис Айшагүл Фронтбек кызы Жаналиева, каржы башкармалыгынын директору Рысбек Токтогулов да кармалган. Ал убагында келгенде Канададан Комтордо ажыратканда эмгеги чоң, ой, бул деген укмуш акылдуу экен. Бул укмуш кыйын киш экен деп ага биз эл батырын бербей жасаганбыз да убагындачы. Анан эле Деңиз Бөлтүрүктүн ашыпкалары чыгып, кылмыштары аныкталып калгандан кийин ага окуй бул көрсө көз боегуштурбайбы деп аны камадык. Эми сот гана баягы акыркы точканы коет. Эгерде ким мыйзам бузса, мамлекетке зыян келтирсе, ал биринчиден төлөш керек зыянды, экинчиден түрмөдө отуруп жооп бериш керек да. Буга чейин Комтордун ишмердүүлүгү боюнча эсептөө палатасы аудиттик отчетун жарыялаган. Анда Теңиз Бөлтүрүк улуттук холдинг башкарып турганда каржылоого 1,9 миллион доллар короткону аныкталган. Мекеме жалпысынан 63 бузууну аныктаган. Канадалык Сентара Голд компаниясы башкарып келген Комтөргенин Кыргызстандын бийлиги 2021 жылдын май айында өз карамагына алган. Алмагулерке Байгызы Жылдыз Кадырбаева, Оштв.